13 март күнү кечки саат 22:24 чамасында Бишкек ошуна жолунун 246 чакырымына түшкөн көлөмдү кар көчкү жүргүнчүлөрдүн түйшүгүн бир топко оорлотуп, учурда унаа каттамдарга толугу менен өтүүгө тыюу салынган деген маалымат уккан Ош Прим телеканалынын чыгармачыл жамааты табият кырсыгы катталган аймакка жетип келдик. Жалабат облусунун Токтогул районунун аймагында катталган кар көчкү аймакта өзгөчө кырдаал жарыялоого аргасыз кылган. Буга байланыштуу Токтогул шаарынын эки четинде ички иштер министрлиги тарабынан атайын посттор коюлуп, бардык унаалардын түрлөрүн көчкү жүргөн аймакка коюу бербөөнү колго алган. Биз азыр Токтогул шаарынын чыга бериш жеринде турабыз. Бул жерде Ош Бишкек жолунун, Бишкек Ош жолунун 246 чакырымында кар көчкү түшкөндүгүнө байланыштуу атайын пост түзүлгөн. Мына ушул посттон ары элдердин каттоосун токтотуп, машиналарды такыр өткөзбөй жаткан чагы. Буга чейин дагы Карап Көл шаарында андан бери келатканда Токтогул шаарынын кире беришинде ушундай атайын посттор даярдалган. Ал эми бул жерде дагы бир 50 чакты унаа турган чагы. 50 чакты унаада ар биринде төрттөн болгону дагы элестетиңиздер 400дөй адам, 200-300дөй адам ушул жерде топтолуп турат. Азыркы учурда бул жерде адамдар бийликке болгон нааразычылыгын, ошол тийиштүү кызматтарга болгон нааразычылыктарын айтышууда. Мындан улам Бишкек Ош жолундагы жүргүнчүлөр жерге тамагы, ичерге суусу калбай, кары картаңдар, жаш бөбөктөр үчүн оор болуп жатканын билдиришти. Ошондой эле жүргүнчүлөрдүн арасында оорукчандар, жакын туугандарын акыркы сапарга узатууга жана чет өлкөлөргө жөнөп жаткандар бар экени маалым болду. Жол кыйын экен, мен мына кызымы больницага алып келатырмын. Кайра кечке 500 километр жана жол басамын. Азыр кечке кабады. Ушу жолду бир булагына аракет кылып ачып бергиле, эл түзүп жолду ачканга аракет кылыш керек. Минеге алги тракторлор кетти дейт, дайыны жок. Эл качантан бери ачка отурук бул жерде. Ошол канча күндөн бери турасыз? А, 3 күн болду. Местный властьтар эмне кылат? Биз кыргыз эл болгону бирибизге любой жер жардам беришибиз керек эле. Мына ушул жерде Токтогул деген азыр келип отурабыз. Мына жерде органдын адамдары гана турат, калган местный властьтар келип бир ЖМЧС-тен же бөлөк жерден бизге бир көңүл бурган эч ким жок. Сиздерго бекте столойдо турасыздар, столой бекте жакын. Тияка любой камок барасыздар, Токтогул центр жакын эле. Тамагы жок, угуп тургула. А тиякта түнү менен МЧС акимдер, биздин акимдер полный ошакта жүрөт аке. Жана мен токтостум. Көчкүдөчү эже, көчкүнүн ар жагында столой жок. Көчкүнүн столойунда сен ошакта жаткан. Мына жерде турган, мына жерде тургандар мындай да. Мына жерде тургандар бул аз эле эл, о жолдо канча кыйналгандар жатат. Жолдо канча Кара Көлдө канчалар ыйлап отурушат. Туугандар, бул мындай болбойт. Жолго чыкканыбызга мына бүгүн 4-нчү сутка. 3 түнөдүк. Кара Көлгө келип жаттык. Бир адам келип кандайсың деп сураган жок. Акыбал буфетчилер келип биз келгенде 10 сомдук чайны бизге 20 сомго берип атат. Ал эми ички иштер министрлигинин аймактык башкармалыгынан билдиргенине караганда унааларды көчкү түшкөн аймакка коюу берүүгө тыюу салынган. Анткени бул биринчиден алардын өмүрүнө коркунуч жаратса, экинчиден көчкүнү жоюу үстүндө иштеп жаткан кызматтардын ишине тоскоолдук кылары ыктымал. Ошо күчөтүлгөн тартипте Токтогул районунун ички иштер бөлүмү кызмат өтөп жатышат. Бүгүнкү күнү 3-нчү күн. Мурдагы күнү саат 11:00 киргизилген бул буйрук. Ошондон бери биздин максат кандай? Азыркы убагы бардык Кыргызстанга маалым болгондой Ош Бишкек жолунун 246 километринде көчкүлүү булак участкасында бул баягы аты эле айтып тургандай илгертеден келип ошол жерден чоң көчкүлөр көчүп келген, даже адамдын кырсыктары, адамдын өлүмдөрү болгон күндөр болгон. Ошого байланыштуу азыркы күндө ушул Ош Бишкек жолундагы жүргөн жүргүнчүлөр, айдоочуларга туура түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп ушул жарандардын коопсуздугун сактоо камсыздоо боюнча иш аракеттерди жүргүзүп жатабыз. Ал эми Токтогул районунун Бишкек тарабында ӨКМдин атайын чатырлары тигилип, ал жерде турган 200гө чукул жүргүнчүлөргө тамак чайын берүү уюштурулган. Биздин чыгармачыл топко да көчкү катталган аймакка кирүүгө уруксат берилбегенине байланыштуу бир күнүбүздү Токтогул шаарында өткөрүүгө туура келди. Эртеси гана тийиштүү кызматтардын жетекчилеринен аймакка барууга жана кырдаалды видеого тартууга уруксат алып жерине бардык. Ички иштер министрлиги тарабынан түзүлгөн постордон өтүп, мына ушинтип чоң көчкө келип жеринен таанышып сиздерге маалымат берип алууна турабыз. Учурда бул жерде транспорт министрлигинин, ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалары иштеп жатат. Азыркы болжомолго караганда эки тараптан ушул карды алуу иштери жүрүп жатат. Ортодо 100 метрдей аралык калды деп атышат. Күн аябагандай суук, элдер дагы бар.
Мен дагы ошол кесиптештеримдин кичинекей келген кийимдерин кийип болсо дагы араң турам. Бул деген ошо башка элдин дагы жашоосун кыйла оорлотту десек болот. Азыр биз үстүгө чыгабыз да, сиздер менен биргеликте таанышабыз, аралыкты көрөбүз. Өзгөчө кырдаалдар министринин күндүзгү саат 1:00 чамасына берген маалыматына караганда учурда көчкүнү ачуу үчүн 100 метр аралыгында кар калды. Бул буйруса кечки саат 22:00 чамаларында ачылып калуусу ыктымал. Ал эми транспорт министрлиги, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жүздөгөн тургундардын ишин кыйындаткан кар көчкүнүн көлөмү 2,5 миллион куб, узундугу 300, бийиктиги 50 метрге чейин түшкөндүгүн кошумчалашты. Азыркы убакытта бир аралыгы бир 100 метрдей аралык калды тазаланбаган. Оор техникалардан 7 техника иштеп атат. Андан сырткары бул жерде өзгөчө кырдаалдар министрликтеринин техникалары турушат. Бул жакта дагы биздин техникалардан жардамдашып атат. Бул жерде азыр өтө албаган эл жок. Мына жүк ташыгандар гана туруп калышты. Анан 1-2 таксистер бар. Негизинен жүргүнчүлөргө жол ачып, ал жакка өткөрүп атабыз. Ал жактан келгендерди бул жакка өткөрүп, такси менен кеткиргенге аракет кылабыз да. Көчкүдөн алыстыраак аймактарда токтоп турган элге атайын шарттарын уюштурбай жатканы алардын жан жакаларына тамактануучу жайлар, жатаканалар, дүкөндөр бар экени менен түшүндүрүшөт. Ал эми көчкө жакын аймактарда калган жүздөн ашуун жарандарга саат сайын ысык тамактар, чайлар, жеңил азыктарды таратуу жергиликтүү бийлик жана Токтогул районунун элинин демилгеси менен уюштурулган. Жергиликтүү бийлик, бул үй администрация, бул айыл өкмөтү, өзгөчө кырдаал боюнча райондун комиссиясы бар. Биз колубуздан келишинче плов жасатып алып келдирип таратып атабыз, жарма алып келип таратып атабыз. Бир канча миң деген нан уже тараттык, бир канча литрлеген жарма азыр жанагындай бир одноразовый эмеде өзүндө даярдалган кукшина алып келип атабыз. Мен ойлойм, эми толук кандуу бүт биз курсагын ток жылуу кармап отуруп алдык дебесем дагы ошону бүт под контролем кармап атабыз. Азыр огонек деген жогору жакта участогубуз бар, бир 150 адам аекте турат. Кечээ нан жеткен, бүгүнкү күнү сал кечигип калган, азыр апарып жарма нан калтырып кеттик. Айтор көчкүнүн кесепетинен жүздөгөн жаш каарлар, тиричилигин жолдон өткөргөндөр, керек болсо жергиликтүү бийликтен тартып министрликтерге чейин чоң сыноого салган. Ал эми мындай кырдаалда жүргүнчүлөр түшүнүү менен кабыл алса, өлкөгө болгон чоң жардам деп саналат, дейт ӨКМ министрлигинен. Белгилей кетсек, кар көчкүсү Бишкек Ошуна жолунун 4 аймагында жүргөн. Алардын экөөсү жеңилирээк болсо, калган экөө кызматтарды чоң түшкө салган. Абайнур Большевиков, Кудайберди Иканов, Токтогул району, Ош Прим.